Туугандар, Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Бүгүн буюрса 15 число, биринчи ай, 2024 жыл, 24 жыл. Анча мынча видеолордо 23 болуп кетип калат. Бүгүн растаможка боюнча сиздерге толук кандуу маалыматты жеткиребиз. Билесиздер, ошол 2-3 күн мурда бизде бир контейнер келген. Анын ичинде New Rise келди, LF келди, Морнингдер келди, анан бир Spark бар болчу. Ошол Spark 2020, бир объем бензин, аны растаможка кылабыз. Анан эгер растаможка 2024 жылы кандай өзгөрүлдү, ошол боюнча кенен сиздерге көргөзүп өтөбүз. Анан андан сырткары дагы кошумча маалыматтар болсо, сиздерге толук кандуу жеткиргенге аракет кылабыз. Россия боюнча утильсбор боюнча дагы анча мынча маалыматтар бар, аны ушул видеодо көрө аласыздар. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Бисмиллахи рахмани рахим. Рахмат, брат. Так, 15 мүнөт жол жүрдүк, 224 сом. Азыр брокерлерге жолугабыз, машинанын документтерин алып, анан дальше растаможкага кеттик. Жолдо келатып кыйла көп нерсени сүйлөштүк. Такси боюнча Бишкекте жакшы эле дейт, иштесе болот дейт. Эми баягы тытынып иштегендердики. Анан эртең менен саат 6, 6:30дан баштап кечки 3-4кө чейин, пробка башталганга чейин иштейт экен. Жакшы, шүгүр эле дейт, 3000, 4000 үйгө көтөрүп кирем дейт. Жакшы да, тем более эконом класс 3000, 4000. Эми 3000 сом көтөрүп кирген жакта деле расходунан сырткары, жеген ичкен бензасынан сырткары 3000 көтөрүп киргенде деле жакшы экен. Анан бул эконом класс, анан комфорт, бизнести өзүңүздөр анан чечим чыгарып ала бересиздер. Бир 1000 сом көбүрөөк иштейт ушундай кечке чейин. Бул таможня, брокерлер каягында экен? А, Өмүрбек брат, баарын кырат. 26%. Рахмат. Ошо 26%ды кошуп туруп, анан. Ох, суукта. 24 айга бөлүш керек. Суукта кандай жакшы, кандай жакшы. Салам алейкум, эс жакшы. Эсфхан немелери, решала, браттар. Кеттикпи? Документ даярбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу биздин ак тартуучулар! Анда силер бүгүн Адис Логистиктин офисинде турасыздар. Оң жагыңарды карасаңар, бул Эмил, өзү татынакай бала. Анын жанында Жылдыз, татынакай кыз. Ал тартып жаткан операторуңар болсо, бул урматтуу Дункан Маклаун. Ал жакта карасаңар, кара тору жигит, бою узун, ичке, чырайлуу, жашы 23тө, биздин Өмүрбек агабыз. Анда эмесе биздин каналга катталыңыздар. Кызыктуу окуяларды, кызыктуу видеолорго силерге киргизип турмакпыз. Йома бүгүн 1000 доллар тапты. А, жарайт. Катуу, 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 өтө катуу. Атың ким, брат? Менин атым Баяман. Баяман сага. Бай аман болсун деп койду. В общем, 106 000 сом чыгыптыр растаможкасы 2021, объем бензинге Шевроле Спарк. Омке, брат, решала, брат. Кете берейин. Банкка бара бересиң, а? Жаңы эмес. Так, азыр эми обед болуп калды, бирок биягы бат эле. Өз саат 11де келгенмин. Брокерлерден эсептеп чыгартканча жарым саат, бир саат өтүп кетти, документти күтүп пока. Анан азыр банкка төлөйбүз и плюс таможняга үч окошкого киребиз, ошо менен бүтөт. Бирок ушунун баары деле бир 2 саат, 3 саат убакыт алат. Күн суук. Мына китайский машиналар дагы келип атат. Электромобиль окшойт, электромобиль экен. Электромобилдерге растаможка болбойт, но Toyota Альфард. Азыр акчаны сом кылып алмаштырып турабыз, акчаны сом кылып алмаштырып турабыз, себеби именно ушул РСК Банк, бул мамлекеттин эсебине түшөт. Ушул жерде, таможнийдагы РСК Банкта курсту аябай ылдый алат. Растаможканы төлөгөндө сом менен эле төлөңүздөр, себеби бул жерде доллар менен төлөсөңүздөр, чем башка жака караганда кыйла эле арзан алат. И сом менен дагы, то есть доллар менен дагы, рубль менен дагы өтө эле арзан алат. Ошон үчүн жакынкы баягы акча алмаштыруу бюросунан алмаштырып алыңыздар. Бул совет сиздерге. Туурабы, шеф? Болот, жакшы эле эке. Анткени эмне кылыш керек, чтобы акча бериш үчүн? Видео тартыш керек, контент тартыш керек. Жок, чтобы видео акча түшүш үчүн бирдеме кылыш керек Ютубтун ичинде. Монетизация включать этебиз, полный данныйларды регистрация кылып алды эле. Могу эмени ачканда эмне документтер керек, ошондой, ушул эле сыяктуу. Рахмат, аке. Так, алла ыраазы болсун акебизден. Артыбызда, таможнийдин алдында курс 97 экен эле, рубль 98ден кылып берди, алла ыраазы болсун. Азыр обед болуп калды, обедке чейин эми, обед бүткөнчө бир аз эс алып туруп турабыз. Группага машиналер түшүп атат, ал жактан сурагандар болуп атат. Азыр ошол жактан машиналерди видеолорун көрүп, жаккан машиналерди, жактырган машиналерди берип атабыз. WhatsApp группага кошулуңуздар. Making myself daily. Making myself crazy. Making myself daily. Roll it down and making myself daily. Растаможканы азыр 2 саат жүрүп бүтүрдүк, буюрса. Азыр кечээ машинени, 2019 Kia K5 алып бергенбиз Москвадан бир тууганыбызга. Азыр жезделери келген. Аларга, туугандар, мен учурдан пайдаланып айтып коеюн: кааласаңыздар, момундай расписка, тилкаттын негизинде алдырып беребиз, кааласаңыздар, через нотариус официальный договор түзөбүз. Азыр ошо Москвадан көрүүчүбүз менен сүйлөшүп, эй, эми берген акчага договор керек да, любой эле нерсе. Азыр акыркы убакта көрүп атасыздар, тынбайт экенсиз да, а? Акыркы убакта көрүп атасыздар, акчаны алып алып жок болуп кеткендер канча. Ошон үчүн сиздер дагы эгерде машина заказ кылсаңыздар, момундай тилкат, расписка, жок дегенде через нотариус договор түзүп коюңуздар. Бул өзүңүздөр үчүн страховка. Эми ал жагы айтпасам деле түшүнүп турасыздар. Акыркы убакта ушундай акчасын алып алып жок болуп кеткендер канча. Биз Москвадан ошо көрүүчүбүз менен сүйлөшүп, ал жерде эми мен муну айтпайын дедим эле, көптөр баягы сурап атат, анан видеого көп эле чыгарбайт элек. Ушул видеого кошуп койдук. Анан ошол тууганыбыз менен сүйлөшүп, кааласаңыз, нотариуска киребиз, кааласаңыз, видео договор кылабыз, кааласаңыз, расписка жазып беребиз деп, распискага эле өзү макулдугун берди. Азыр жездеси келген, эжеси менен, буюрса, чогуу көрөбүз. Бүгүнкү число Кудайбердиев Юлдашевич Абдуллага Корея өлкөсүнүн Kia K5 2019-жылкы автобусун алдырып берүү максатында өз ара келишип, 10 000 доллар, 10 000 доллар АКШ долларын эсептеп алып атат. Өз колу менен. Бүгүнкү число, фамилия, имя, отчество. Боло берет, бере берет. Мен тартып туруп Орунбайга таштап коем, Орунбай сизге таштап коет. Азыр Назырбек аба неме болуп атат, границанын башчысы болуп иштеп атат. Тилерде санкция. Орунбай деген тууганыбыз Москвадан заказ кылып атат. Жездеси, атыңыз ким эле? Абдырахман. Абдырахман. Абдырахман акебизге азыр, буюрса, договорду бердик. Алла ыраазы болсун. Ишенич көргөзгөн кардарларга биз кызматтабыз, биздин кызматтан пайдаланыңыздар. Сизге ийгилик. Биз өзүбүздөн болот. Баткен облусу, Самаркандек айыл өкмөтү абы? Самаркандек айыл өкмөтү. Бизче айтканда, биз жаш убагыбызда ал жерге ишамби деп коет элек. Картошка эме алып келип сатып, окуш кийим кылчу элек ошол базарда. Базар болот да ишамби деп. Кечээ дагы барганмын базарга. Рахмат. Кыйла өзгөрүп калыптыр го жана үстү навес болуп. Ишиңер бар болсун. Болуп турабы. Болуптур. Майлиңиз, майлиңиз, болуптур, болуптур, майли, хоп, майлиңиз. Эми машинени чыгарабыз. Ходикти чыгарабыз, ходикти. Анан буюрса ошол машина дагы продажада. Эгерде кызыккандар болсо, байланышка чыга бересиздер. Ошол машинени мен силерге айтайынбы? Канчага турду? Азыр видеонун аягында сөзсүз түрдө айтам. Ходик канчага турду? Өзү 3600 долларга алынган. Плюс доставкасы, плюс азыр 106 000 растаможкасы, бул жакта выгрузкасы, общий чыгымды эсептеп сиздерге бар жогун көргөзүп айтам. Заказ берүүчүлөр болсо, видеонун комментарийге түшсөңүздөр, ошол жака WhatsApp группанын ссылкасын калтырып коебуз, туугандар. Күн сайын ошол жерге бизде машинелер түшүп турат. Анан калган суроолор болсо, менин WhatsApp номериме байланышка чыга бериңиздер. Азыр кодикти көрдүңүздөрбү? Анан неме кыласыздар, туугандар? Растаможканын сеткасын видеонун описаниясыга закреплять этип коем. Видеонун описанияга түшсөңүздөр, растаможканын сеткасын ошол жака закреплять этип коем. Былтыркы жылы билесиздер, 2018-жылкы эки объемдогу машинелер 2100 доллар болчу. Азыр 2019дар ошол сеткага түштү. 2020лар 2400, 2019дун баасыга түштү. Демек, ошол жактан ушу видеонун описаниясыга түшсөңүздөр, ошол жака закреплять этип коем. Машина оталап экен эми, а? Күн суук. Ой! Жыгылып түшөйүн. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Өткөнкү видеодо 10 литр бензин куйганбыз. 10 литр менен эле почти что жарым бак да. Карап коюңуздар. 10 литр менен эле жарым бак. Пробеги 104 000. Ох, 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 ох. Так, буну полный коебуз. Печканы. Печканы терезеге полный уруп коебуз. Бир аз күтөбүз. Баягында ушул ЛФ келбей калган. ЛФтин состояниясы жакшы экен. 9700 долларга турду ушул ЛФ. Базардагы баасын билесиздер, 11 500 доллар. Өткөндө выгрузка кылганда мында ушул ЛФтин хозяини келбей калган. Бүгүн растаможканы биз менен чогуу кылды. Жакшы, жакшы күндөргө айдасын. Эгерде сатуу максатында алган болсо, өзүнүн пайдасын коюп жакшы сатып алсын. Тонировка боюнча, туугандар. Тонировканы сөзсүз сыйрып чыгыңыздар. Себеби көп баягындай болот, кардарларыбыз айдай берем, жетип алам азыр, мына жерге эле барам деп. Баягында бирөө ушинтип ГАИге түшүп, ГАИге штраф стоянкага кирип кеткен. Тонировканын штрафын жакшы билесиздер. Азыр буюрса, туугандар, машинени полный химчистка, полировкага таштайбыз. Билесиздер, жанагы Алматинский Горькийде бир автосервиске постоянно таштайт элем химчистка. Азыр ошол жерге барабыз, машинени тапшырабыз. Анан утилсбор боюнча, Россияга утилсбор боюнча, туугандар, 2021, 22, 23-жылкы машинелер кирип атат. Документи боюнча, документиге 400 000 рубль кетет. Чисто документтин өзүнө 300 000, 310 000ге чейин утилсбор төлөнөт. Анан номер, регистрационный ар жак бер жагына бир 70 000-100 000. Анча мынчалар бар экен, 60 000ге дагы бүтүргөн. Анан плюс доставкасы бар. Ушундай, эгерде Россиядан да заказ кылуучулар болсо, байланышка чыга бересиздер. Азыр Горькийге чыктык. Азыр ошол жерге алып барып, химчисткага таштайбыз. Машина боюнча азыр акыбалын көрөсүздөр. Анан химчисткадан кийин канчалык өзгөрөт, анын баарын сиздерге көргөзөбүз. Ушул детейлинг центр, туугандар. Бул жака постоянный машиналерди алып келип турам. Ичинен култап алыптыр. Ачак экен, а? Ичинде эч ким жок окшойт. Алло. Төрөбек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, кандайсыз, байке? Жакшы, жакшы, өзүң тынчсыңбы? Жакшы, рахмат, буюрса, өзүңүз? Жакшы. Эмне, детейлинг иштебей атабы? Ооба, башка чоң помещение алганбыз, ошону ремонт кылып атабыз азыр. Вай ата. Кичик болуп. Бияка алып келип алдым эле да машинаны. Не машина? Спарк. Не кылыш керек? Химчистка, полировка. Анда бул жака эле алып келип таштап кетпейсизби, как раз. Кайсы жерде? Освещение коюп атат да. Жибек жолу, Лермонтов. Жибек жолу, Лермонтов. Ошол жака түшүп кетип калдыңарбы? Ооба. Чоң да бирок. Лермонтова болгондо те Аламидин базар жакпы? Татан базар жак. Татан базар жагы. Все, хорошо. Местоположение таштап койчу. Сейчас жөнөтүп коебуз. Все, жарайт, хорошо. Татан жака жылып кетиптир. Ошол жака барабыз. Хорошо, ха. Кандай көп? Жок, иштеп атасыңарбы? Жоксуңар го, мен издеп жүрөм силерди. Тияк помещение кичик болуп, могу ангарды алганбыз. Жакшы, жакшы. Өнүгүү, өсүү деген ушул да. Чоңойтуш керек, туугандар, достор. Көрдүңүздөр, кандай буга чейинки видеолордон көргөндөр бар. Молодец. Места менен эле баягы кылган иши жакшы болсо, элдер өздөрү издеп келет. Мисалы, мен буга чейин 2-3 жолу келдимби? 4 жолу. 4 жолу. Алейкум, кандайсың? 4 жолу келген болсом, мунусу 5-си буюрса. Бул кодикти буюрса химчистка кылдырабыз, полировка кылдырабыз, кандай өзгөрөт? Сиздер менен чогуу көрөбүз. Канчалык өзгөрөт? Мынакей. Сонун. Кенен. Жакшы. Лабораторияда неметип атасыңарбы? Жакшы, сонун болот. Ол машинаны опыт кылгыдай болупуз. Мисалы үчүн, киргизип туруп, уже готовый продукт алып чыгат. Жакшы, сонун. Утеплять эттиңер да? Ооба, полностью утеплять эттик. Азыр газовый пушка алып келдик. Могу өзү жетет. Ооба, муну жаңы эле коштук. Пока мындай. Мунун арты да го еще. Ошондойбу? 1 гектар помещение. Ал жер азыр 400 квадрат, мунун артында 600 квадрат. Ал жердин ремонтун жазында кылабыз го. Жазында, жакшы. Мынакей, сонун. Буюрса бул жакты жакшылап оңдоп алсаңар эле иш кетет. Машинаны көрөйлү, кандай болот, эмне болот. Муногу немеси, пластмассы немесинен чыгып калыптыр да, ушуну койдуруп коесуңбу? Берирээк тартып. Жаңы суук. Азыр муздакта өзүм неметип койдум. Сыртын полный полировка кылыш керек. Жакшылап көрүп алыңыздар, туугандар. Мындан кийин кандай өзгөрөт, бир баягы детейлинг центрге кирип чыкканда. Анча мынча. Ошол краска эле болуш керек, мындай баягы жыгач краска. Всё, капать этчү жерлер бар экен. Ооба. Анын баарын капать этебиз. Анан цвет краскасы. Ичи химчистка. Ичини колду чечпейт экенбиз. Ооба, местасында эле. Полный неме менен да, торпеданын астында да. Ошондойбу? Чечиш керек да могу. Жок, анда чечпей эле, походу эле мындай. О, сиденалар эсчо чыгат. Алып. Ооба, сиденалар полный чыгарат. Артты башка, алды башкабы? Бул жана грузовой болгон. Буга кандай болуп кетти? Жакшы, жакшы буюрса. Алып келдиңизби? Алып келдим. Малибу. В общем, бир 12-13 машина алдым да 15 күндө. Кеттиби же жете элекпи бияка? Жеткен, келген, ээлери алган уже. Кечээ акыркыны канчасы эле, сегизи беле, тогузу беле? Тогуз, а, тогузу Ошко түшкөн акыркы. Срок 3 күн, как обычно эле. Как обычно, 3 күн басынчы. И ана мотор жагы, моторуна жинди кылып жуудуруп таштачы, брат. Мотор жагы. Басыш керек экен. Полный эле. Всё. Ал. Химчисткасы. Анан, брат, лобовойду могу Сыйртыш немесин керек экен, а? Сыйртып, баягы антиклей менен неметип, арчытып таштачы, брат. Полный могу мына ягын дагы сыйрдык да, мына ягын сыйрый албай койдук жана. Химчисткасын полный 4,5 кылып берейин, клей милей менен кошуп эле. Полировкасын 5 кылып берейин. Общий бир 10 берсеңиз, моторкасы мененчи. Полный диска мискадан бери жуудуруп берем, химчистка кылдырып берем да, май турбай райондон беричи. Азыр сыртынан бери химиялап атабыз да, мурда тиги жактан жөн эле мойка менен атып койчубуз да. Мисалы үчүн, полировка бүткөндөн кийин мынтип эле трансбой мененчи, анда уже ал. Тогуз эле берем, брат. Короче, мондай комплекс эле, мондай эле машинени аңтарып туруп эле мондай. Сиз айткандай биз кылып беребиз. Машинени могу, мына дагы бир корик, машинени момундай алып туруп эле, аңтарып туруп, момундай сууга чылап чылап туруп, момундай алып коюп коюш керек да. Көрдүңүздөр состояниясын, туугандар. Мотор, салон, диска миска, в общем, короче, полировка солировка менен, в общем, 9000ге. Ичинде оокаттардын баарын алайлы. Буюрса, ушул жерден токтотобуз. Мунун уландысы болот машина даяр болгондо. Анан сиздер менен чогуу көрөбүз, туугандар. Адрес боюнча айтып коеюн: Лермонтова 1/7 жазсаңыздар, туугандар. Жана ал жерге чейин келдик, көрдүңүздөр. Арттан машина менен как раз өздөрү келип калды. Келгенде эле ушул эки этаж кызыл контейнерди көрөсүздөр. Анан дагы кийинки видеолордо толугураак телефон номерге чейин коюп коебуз. Анан бул жакта ичини көрдүңүздөр, анга чейин да, может, ремонтторун бүтүп калат. Анан сиздер дагы келип турсаңыздар болот, туугандар. Мен постоянно келип турам. Буюрса, кийинки машиналерди дагы алып келебиз, кааласа. Оокаттарды алдык, коштошобуз. Кийинки уландысын сөзсүз көрүңүздөр. Мен өзүмө дагы мындай кызыктуу болуп атат да, себеби мындай жаман, мындай чаң, мынчалык баягы жетип калган да. Кореецтер дагы көп эле мындай машинени карабайбы же булар уже айдалбай канча туруп калганбы, ичи вообще өлүп калган, невозможно да. Ошол, ийгилик баарыңыздарга.